Gelin suluu. Toyaşlar, ayrıkça rayon şaharlardın 50, 80, 90, 100 yıldığı delgen mağarakeler birinin artından biri ötkörülüp gelüde. Misalı bul yıl ele, Suzak, Aksı, Noken rayonlarının yübüleylik iş araları ötkörüldü. Aldıda dağı bir qatar uşul sayaktu. Mayramdar plandalgan. 2018 yılga mamlekettik büdjetten mamlekettik iş şaralarga girgizilgen 105 toy karalıptır. Bu emne degen sunduk. Ar bir toydu 2 milyon som donle sanagın startçı. Aç toylardaki maratoriya kılışınızda var. Bunlar köçmenlerdü ötközü aldı. Çoğun toylarımız var. Mayıt matıftın 90 yıldır. Bunlar da ötközü iş gerek. Anan kalan büt, mayda varat büt, mamlekettik dengeldeki toylardı. Aç toylardı büt maratoriya kılıp. Anan elge elden dağın anan talak kılış gerek de. İkisine ısırapçılık da zayt elde. Anan hükümet, biz ne gizli, özü ıskartpaydır elden anan talak kılavuz. Kantı toydu ıskart kıladayız. Айтылган сөз жогорку кеңеш ичинде кала бердең дөнөт. Атка минерлер үчүн той мааракелерди өткөрүү башка иштерден да бийик көрүнөбү? Же абадай зарыл деп билишеби айтор? Райондун жашы юбилейлик мааракеге жетпегенине карабастан, тояштар улантылууда. Мисалы 83 жылдыгы толгон Нокен районуна 7 жыл кошуп туруп, 90 жылдыгынын өткөрүлүшү. Нокен районунун 90 жылдык мааракеси менен кыргыз өкмөтүнүн уят Uyat, bu takır uyat. 3 yıl erte ötkörsem iyi, 3 yıl şaşılıp kalıptır deytelik. Emi 7 yıl degen nerse bu uyat da. Bilmem ne maksat menen mınçalık şaş işte. Mamlekette oŋdop koysa bolot ele. Anday toylordu koyup durup. Özü bizdin mamlekette akırkı günleri jalan ele toy tamaşa koyup kaldı. Birliklerin toy tamaşaları. Anan eldi karagan hiç kim bolbaytar. Мындай кылуунун эч зарылчылыгы жок эле дегендер четтен чыгат. Нокен районунда ичимдик суусу жок, жолдор, балдар бакчасы, мектеп сыяктуу объектилерге муктаждык жогору. Бул эмненин себебинен болду, биз түшүнбөй калдык. Кандай максат менен, эмне максат менен ушул тойду кылгычаңды ушул элге таза суу чыгарып, мектеп балдарга условия түзүп берип, мектеп кылып берсе жакшы болмок эле да. Биз дагы ушуга түшүнө албай атабыз. Бул жерде эмне деген нерсе болуп атат биз эми түшүнө албай атабыз. Азыр өкмөттөгүлөр элди карабай элечи өздөрүн ойлоп калганда той тойлоп, аш берип, улак чакмай ушундайлар эле болуп калды. Райондун 90 жылдыгына делип аймактагы мамлекеттик кызматкерлерден да акча чогултулганы айтылат. Кызматынан кетүүнү каалабагандар ал тууралуу ачык айта алышпайт. Бирок ушул маарекенин арты менен облус жетекчисин кызмат ордунда таба албай жүргөндөр жакындан көрүүгө мүмкүнчүлүк алышкан. Той болгондо пайда болуп мына тойдо ойлоп жүрөт экен го. 8 жолу барып таба албай койдук биз. Кыялбек ким экен тааныбайбыз деле губернаторду. А той дегенде келип эле жөнөлүп отурдук, ат союлду дегенде. Элден акчаны топтоп алыш. Бул эмне деген сөз эми? Кандай? Уят эле да, чоңдорго уят эле болуп атат. Элдин көйгөйүн чечиш керек. Эл канчалаган көйгөй менен турат азыр. Элде ошончо проблема келсе. 3,5 milyon som akça çıkıyor marafondan. Biz o 3,5 milyon somdu şu lagerge cümşeyiz de şu maksat koy kaldı. Sen jürsün toy toylap, men jürmün sen oylap. Эскерте кетсек, Нокен районунун 90 жылдыгы 28 октябрда белгиленди. Бирок Жалал Абад облустук архивинин адистери Нокен району 83 жыл мурда түптөлгөнүн, анын 90 жылдыгын быйыл белгилөө туура эместигин айтышкан. Түзүлгөндө архивтин кагаздары менен көрсөтүп 83 жыл болуптур. Биз 90 жылдыкты майрамдап атабыз да. Ошол эгер ошол чындап 83 жыл болгон болсо 90 жылдыкты 7 жыл шашылып кеткен болсо анда бир чара көрүш керек го ошону. Сөзсүз түрдө. Маалыматыбызды тактап кеткен. Иликтеп койсоңуздар туура болот эле. Рахмат. Өткөрбек Рахманов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.